Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу бир туугандар, сабагыбызды улай доктор Абдурахман Рофат Баша рахимахулла ошол адам калемине таандык. Суарун мин хаяти сахаба, сахабалардын өмүрү баянынан кызыктуу бир пайдалуу көрүнүштөр деген эмгегинен бүгүнкү биздин каарман Жумахи уурусунан болгон Амирдин уулу Саид радиаллаху анху ушул сахаба тууралуу болмокчу. Тарыхчылардын бул адам тууралуу Саид ибн Амир ал ушундай адам эле дүнүйөсү менен акыретин сатып алган жана Аллахты, анын элчисин, андан өзгөнүн бардыгынан артык көргөн. Жаш жигит Жумахилик Амирдин уулу Саид колго түшүп калган Хубейб ибн Ади деген пайгамбарыбыздын ансар сахабаларынан бирөө болгон. Бул Ухуд согушунан кийин чыккынчылыктын айынан бул адам Мекке бутпарастарынын колуна түшүп калат. Мекке бутпарастары Курайштин чоңдору аны өлтүрмөкчү болуш үчүн Меккенин четиндеги, адатта биз умрага барганда Айша мечитине барып атпайбызбы? Танаим деп коет. Ошол жерди көздөй бул адамды дарга асыш үчүн ошол жердин адамдарын, меккеликтерди чакырып, чогултуп, миңдеген адамдар чогулуп, Хубейб ибн Ародду даргага асышкан. Мына ошолордун катарында жаш жигит Саид ибн Амир дагы бар эле. Анын курч жаштыгы жана акылдуулугу ошол Курайштин чоңдору болгон Абу Суфьян Харптын уулу, Сафван Умайян уулу жана башка ошол иш башчылардын катарында болуп, ошолордун сабына жакыныраак болгонго мунун акылдуулугу, жаштыгы, жакшы бир үй бүлөдөн болгондугу, буга бир көмөкчү болгондагы. Мына ошол жерде ошол чоң бир кылмышты кыла турган адамдарга ийин тийгизип, ошол сахабанын өлүмүнө бул дагы күбө болгон. Ошентип мүмкүнчүлүк болду. Ошол Курайштын туткуну болуп калган, колго түшүп калган, колдору буттары таңылган пайгамбардын сахабасы Хубейб ибн ким дедик? Арод. Мына ошол Ади, мына ошонун дарга асылуусуна күбө болуп турду. Жолдо карай аялдар, жаш балдар, кичинекей балдар өлүм талаасына колу менен түртүп жатты. Пайгамбарыбыздын сахабасынан өчтөрүн алыш үчүн эмнеге? Анткени Бадыр согушунан кийин болуп аткан окуя, Бадыр согушунда ошолордун аталары, туугандары мусулмандардын колунан өлгөн эле. Мына ошого биз өч алып жатабыз деген максатта. Ошентип баягы чогулган көпчүлүк туткунду алып, аны өлтүрүш үчүн дайындалган жерге жеткенде Жумахилик Саид ибн Амир өзүнүн шыңга бойлуу денеси менен өлүмгө тартыла турган Хубейбти карап жатты. Ал Хубейб болсо даргага жакындатылып жатты. Анан ошол жаңырган аялдардын кыйкырыгынын, жаш балдардын кыйкырыгынын арасынан анын оор басырыктуу үнүн укту. Бул сахаба, эми келечектеги сахаба болуп атат да бул жерде. Ошол Хубейбтин үнүн уктап айтты: ушул жерде чогулган адамдар, эгер мүмкүнчүлүк берсеңер, мен өлүмдөн алдын, дарга асылуумдан алдын 2 рекет намаз окуп алайынчы деген деп урсат сурады. Баягылар урсат берди дагы. Анан баягы Хубейб кыбыланы карап 2 рекет намазын окуду. Анын 2 рекет намазынын көркөмдүгүн айт. Анын 2 рекет намазынын сулуулугун айт. Соң ошентип Мекке бутпарастардын чоңдоруна кайрылып намазын окуп бүткөндөн кийин, эгерде бул өлүмдөн корккондуктан улам намазын узартып жатат деп айтпаганыңарда, мен анда намазымды узун кылып окумакмын деген экен. Соң бул сахаба келечектеги Хубейбтин денеси тирүүлөй мүчө артынан мүчөсү бөлүнүп жатканын көрдү дейт.
эми кечирип коюңуздар. Зээнге ушундай бир аянычтуу сүрөттү тартуулайт. Баягылар мыкаачылык менен Хубейбти мүчөлөп жиликтеп өлтүрүшкөн экен да. Ошондо дагы ар бир мүчөсүн кескен сайын ага мынтип айтып турушкан экен: сен ушул жерде кутулуп кетип, ордуңа Мухаммаддын болуусун каалайт белең деп. Хубейбтин денесинен кан агып атат дагы. Ошондой оор акыбалда дагы ал Аллахка касам, мен үй бүлөмдүн кашында, бала чакамдын жанында, тынчтыкта, амандыкта болууну эч каалабаймын, эгерде пайгамбардын денесине бир тикенек кирип аткан болсо. Ошентип адамдар ошол жерден өлтүргүлө муну, өлтүргүлө деп кыйкырып калышты дейт. Саид ибн Амир, келечектеги сахаба, Хубейбке назарын аябай тигилип карап турду дейт. Анан Хубейб асманды карап назары менен мынтип беддуа кылды дейт. Каргыш дубасын кыл дейт. Аллахума ахсихим ададан. О Аллах, сен булардан ахсихим ададан бир-бирден өчүмдү алып бергин, аларды өлтүргүн, булардын бирин да калтырбагын деп. Ошол жерде топтолгондордун кимисинин тагдырында ыйман, ислам жазылган болсо, аларга ыйман, ислам жазылгандыр. Бирок көпчүлүгү жазаларын алды. Бирок караңыздар, бирөөсүн дагы калтырбай өчүмдү алып бергин дегендердин катарында ушул Саид ибн Амир дагы болуп калган экен да. Кандайдыр бир деңгээлде болсо дагы, аз кийин түшүнүктүү болот. Соң ал акыркы демдерин чыгарды дагы. Анын денесиндеги кылычтардын жаратын жана найзалардын жаратын эч ким санай албайт эле дейт. Ушундай бир мыкаачылык менен, ушундай бир акыбалда жан таслим кылып шейит болду дейт. Ошентип Курайш Меккеге кайтып кетти. Өтө көп окуялардын арасында ал Хубейб деле унутулуп калды. Бирок жаш жигит Саид ибн Амир бул Хубейб анын оюнан бир вакыт, аз вакыт болсо да кетпей коюптур да. Уктаса түшүндө көрөт экен, кээ бирде өңүндө, кыялында көрөт экен. Эки рекет намаз окуп аткандыгы, өтө тынч, берилип, ушундай бир адамды өзүнө тарта тургандай өлүм алдында эки рекет намаз окуп аткандыгы көз алдында элестелип туруп алды дейт. Анын Куран окугандагы коңур үнү анын кулагында жаңырып туруп алды. Анан Курайшка каршы дуа кылып атканы дагы кулагында угулуп туруп алды. Кээ бир учурларда Саид ошону эстеп, аз мени чагылган уруп өлтүрөт, же болбосо асмандан мага бир таш түшөт деп ушундай бир коркунуч менен жашай турган бир убакытка да жетип калды дейт. Демек, бияктан караңыз, уже Хубейбтин баягы мазлумдун дуасы кабыл болот дегени уже бул руханий жактан бул адам сыгылып атат да. Ошентип Хубейб өлүм алдында болсо дагы Саидке, бул сахабага бир канча нерселерди үйрөтүп кетти. Чыныгы жашоо бул Аллах жолундагы жашоо. Чыныгы өлүм бул Аллах жолундагы өлүм экендигин үйрөтүп кетти дейт. Ошондой эле туруктуу ыйман, бекем ыйман ушундай ажайыптарды кыла тургандыгын үйрөтүп кетти. Чындап эле Саид Нурси рахимахулла айтат, чыныгы ыйманга ээ болгон мусулман ааламга майдан таштайт дейт. Мындай ааламга чакырык жасайт дейт. Бул деген сөз дүйнөгө вызов кылат дейт да. Чындап эле муну миңдеген окуялар менен залкарлардын өмүр баянынан көрө алдык. Өзү алсыз, бирок ыйманы кубат болсо, алсыз болгон назиктей, гүлдей болгон күң аял Фираунга чакырык таштабадыбы? Мен деген эркектер андан коркуп турганда, анын залына киргенде баягы мусулман экени билинип калгандачы. Демек, чыныгы ыйман ушундай бир кереметтерди кылат экен. Анан дагы бир нерсени үйрөтүп кетти. Бардык сахабалар пайгамбарды ушундай сүйгөн. Ал пайгамбар болсо асмандан бекемделген.
Жана андай адам пайгамбардай эч бир адам сүйлөбөйт экендигин айтып кетти да. Пайгамбарыбызды сүйгөндөй эч бир адам башка бирөөнү сүйбөйт экен да. Муну сахабалар ушундай окуялар менен дастап кеткен. Эми өлүм алдында денеси бөлүктөргө бөлүнүп атса дагы, ушул абалда сен кара, Мухаммадка ыйман келтирип ушул абалда турасың. Ал үйүндө тынч турат. А сен каалайт белең сенин ордуңа ушул болуп калсын десе, жок, анын денесине бир тикенектин да кирүүсүн каалабайт элем деген бул канчалык сүйүүнүн чоң чеги да. Ошентип Саид ибн Амирдин Кудай таала жүрөгүн исламга ачты. Ошентип адамзат Мекке Курайштын арасына чыгып барып, мындан кийин мен бул Курайштын күнөөсүнө тиешем жок. Курайш уруусунун кылгылыктарына мен тиешем жок. Мен мындан аруумун. Силердин кылмыштарыңарга мен тиешелүү эмесмин. Силердин бут төрөкөттөрүңөргө сыйынбаймын. Мен Аллахтын дини болгон исламга кирдим деп эл алдында жар салып, көп өтпөй Мединаны көздөй журт которуп хижра кылды, пайгамбарыбызга келди. Пайгамбарыбыз аны жакшы кабыл алды. Андан кийин пайгамбар менен биргеликте Хайбар согушуна катышты. Андан кийин да биргеликте бир канча казаттарга катышты. Качан пайгамбар алейхиссалату вассалам Аллахтын алдына кеткенде, пайгамбарыбыз бул сахабага ыраазы болгон абалда кетти. Андан кийин дагы пайгамбарыбыздын эки халифасы болгон Абу Бакр жана Умарга жөлөк таяк болду. Алардын кындан суурулган кылычы болуп, аларга жардамчы болду. Момундарга ушундай бир үлгүлүү мусулмандын ролун көргөзүп берди. Бул дүйнөсү менен акыретин сатып алды. Аллахтын ыраазычылыгын жана анын сыйлыгын нафсинин жыргалчылыгынан, дененин кумарынан дагы артык көргөн сахаба болуптур. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын эки сахабасы Азирети Абу Бакр жана Умар Саид ибн Амирди сыйлайт эле. Анткени бул адамдын өтө чынчыл адам эле, өтө такыба эле. Ошол чынчылдыгынан жана такыбалыгынан улам эки сахаба бул адамды сыйлайт эле. Анын кеңештерин угат эле, анын сөздөрүнө маани берип, кунт коюп угушат эле. Күндөрдүн бир күнүндө бул сахаба Умар ибн ал-Хаттабтын алдына кирип калды. Ал убакта Умар ибн ал-Хаттаб халифа болчу дейт. Анан айтты дейт: "Эй Умар, мен сага осият кыламын, адамдарга башчылык кылууда Кудайдан коркууңдан жана Кудайдын ыраазычылыгы болгон нерседе адамдардан коркпоштугуңдан жана сенин сөзүң, кыймыл аракетиңе каршы болуп калуусунан сак болууңа осият кыламын. Анткени сөздөрүн эң жакшысы аны кыймыл аракети тастыктаса" дейт. Сөздөрүн эң жакшысы аны кыймыл аракети тастыктаса дейт. Анан айтты дейт: "Эй Умар, Аки вачака лиман валлака Аллаху амруху мин баидил муслимин ва корибихим. Алла Таала сени алыскы жана жакынкы мусулмандарга башчы кылып койду. Мына ошол нерседе ишиңе так бол, аманатка бек бол, Кудайдан корк. Аларга өзүңө каалаган нерсеңди, үй бүлөңө каалаган нерсеңди каала мусулмандарга. Жана өзүңө үй бүлөңө каалаган нерсени аларга дагы каалаба. Акыйкат үчүн бардыгына даяр бол жана Кудай жолунда жемелөөчүнүн жемесинен коркпогун" деп Азирети Умардын алдына кирип барып, ага насаат айта ала турган деңгээлге жеткен бир сахаба болгон экен да. Анан Азирет Умарга мындайды кылышты: "Эй Саид, кимдин колунан келет сен айткандай башчы болуш?" десе, бул Саид деген сахаба: "Сага окшогон адамдын колунан келет. Мухаммадтын үммөтүнүн ишин колго алып аманаттын үстүнөн чыкканга сага окшогон адамдын колунан келет. Анткени сени менен Аллахтын ортосунда эч ким жок" дейт. Сени менен Аллахтын ортосунда эч ким, Аллахтын өкүмү келгенде болду. Тааныш билиш, анан тууган урук, анан ал бул мансап, акчага карабайсың. Ушундай адамсың. Ошондо Умар ибн ал-Хаттаб Саидти дагы "Сен мага башчы бол" деп чакырды. Анда Саид айтты: "Биз сени Сириядагы Химс элине, бир Химс деген бир чоң бир шаар болгон экен. Ошол Химстин элине сени мэр кылабыз, ошол жерге башчы кылабыз" десе, анда тиги Саид деген сахаба: "Аллах үчүн суранамын, мени фитнага салбаңызчы" дейт.
яғни мен фитна дегени ошол сен уже башчы болосуң, бюджет сенин колуңда болот, байлык келет, мансап келет, ал бул мени фитнага сала көрбөңүз десе Азирет Умардын ачуусу келип кетет. Вайхакум. Вайхакум деген баягы мындай бир араб тилинде баягы төл сөз менен болгон жемелөө да, тилдөө да. Вадатум хаза ламра фи унуqi сумма тахаллайтум анни. Баарыңар бириктиңер дагы бул чоң жоопкерчиликти менин мойнума таштадыңардан өзүңөр качып кетип каласыңарбы? Мага көңтөрө коюп өзүңөр качып кетип каласыңарбы? Жок, мен сени жайыңа койбоймун деп анан Химис элине башчы кылып жөнөттү дейт. Анан айтты дейт. Мен сага да ашыкча айлык катары тыйым берип турайынбы десе, о момундардын амири, мен аны мен эмне кылам? Өкмөттүн бюджетинен мага берилген бир аз акча ошол мен муктаждыгымды чечкенге жетет деп, ал Азирет Умардын айткан акчасын кабылдабастан Химиске кетип калды дейт. Анан көп өтпөстөн Азирети Умар, момундардын амири Азирети Умарга ошол Химис элинин өкүлдөрү келип калды дейт. Анан алардан сурап турду Азирет Умар, Химисте эң кедейлер ким? Жупуну жашагандар ким? Мен ошолордун списогун бер, тизмесин бер. Мен аларды муктажын чече тургандай акчаны жөнөтүп жиберейин дегенде, списокты берсе эле баланча түкүнчө алардын катарында Саид ибн Амир жүрөт. Азирет Умар таң калып, бул кайсы Саид ибн Амир? Жумахиликпи? Силердин мериңерби? Десе, ооба дейт экен да. А мериңер кедейби дейт. Десе, ооба, Аллахка касам, бир канча күндөр өтөт, Саидтин үйүндө эч оттун түтүнү чыкпайт деп жооп беришет. Ошондо Азирет Умар сакалдары мөл болгонча, сакалдары сууланып, нымдашып калганча ыйлады дагы, анан 1000 динарды берип, пакетке баштыкчага салып, Саидке менден салам айтып койгула, жанагы айткыла, муну сага момундардын амири Умар бербейди, муну менен өзүңдүн муктаждыктарыңды бүтүрүп алгын деп. Ошентип өкүлдөр келди, Саидке жанакы Азирет Умардын аманатын берди. Караса, ичинде толтура динар, алтын акчалар. Ошентип коркуп кетип анын өзүн алыстатып, бул эмнеси депчи, кудум эле бир жылаан көргөндөй, бир коркунуч нерсе көргөндөй, Саид аны бул эмне деп өзүнөн алыстатып ийди дагы. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Кудум эле ага бир бале келгендей, кудум эле анын коросуна бир жамандык келгендей, Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун деген адатта мусулмандар айткан бир сөздү айтып иди дейт. Ошондо аялы чочуп кетип, коркуп кетип, "О, Саид, жолдошум, эмне болуп кетти? Момундардын амири өлүп калыптыр" деп анын ою сразу Азирет Умарга кетиптир да. Умар өлүп калыптыр, эмне болду? Анткени Умардан келип атат да бул өкүлдөрчү, анан аяктан бир кабар келдиби депчи. Десе, "Жок, андан да бетер бир бале болду" дейт. Десе, эмне, мусулмандар баланча согушта жеңилип калыптыр десе, "Жок, андан да өткөн чоң бале" дептир да. Десе, андан өткөн кандай бале десе, "Менин акыретимди бузуш үчүн бизге дүнүйө келди" дептир да. Анан мени менен ва халлатли фитнату фи байти, анан ошол дүнүйө менин үйүмө чейин кирип келди. Десе аялы, "Кутулуңуз андан" дейткен өзү билбеген абалда, ал динар экенин билбестенчи. Анда кутулуңуз, андай баледен кутулуңуз десе, ал баледен кутулганга мага жардам бересиң дейткен да. Десе аял, "Ооба. Анда динарлар ал чыгып туруп, мына ушулар болчу" деп анан бир канча баштыктарга бөлүп туруп, анан ошол жердин мусулмандардын кедейлерине таркатып жиберген экен. Ошол окуяга көп убакыт өтпөстөн Азирет Умар ибн ал-Хаттаб Сирияга өзү келип калат экен. Ал баягы өзүнүн карамагындагы шаарларды, айылдарды бат-баттан кыдырып, көзөмөлдөп байкап турганда, анан Химиске келип калат. Химис Куайфа деп аталчу экен да. Куайфа дегени бул Ирактагы Куфа шаары болгон. Куфа шаарынын эли башчысына бат-баттан Азирет Умарга даттана берчү экен да. Сиз бизге дайындап берген мер мындай болуп атат, тигиндей болуп атат деп бат-баттан даттана бергендиктен, багы муну Химистин эли дагы ошол Куфа элине окшоп, булар дагы бат-баттан улам башчыларын жактырбай мер алмаштыра бергендиктен, булар дагы көп даттангандыктан ошол Куфага окшоп туруп, кичинекей Куфа деп койгон экен Химс шаарынчы. Адаттагыдай эле булар кайра келип алып анан ошол сахабага даттанып баштайт. Анан 4 нерсесин айтат.
ар бир 4 нерсеси экинчиси биринчисинен чоң, үчүнчүсү экинчисинен чоң нерселер болуп чыга келет да. Анан Азирети Умар Саидти чогултуп, анан берки Химс элинин адамдарын чогултуп, анан ортодо бир сот сыяктуу анан сурак баштайт да. Анан ичинен огудай мен бул Саидти такыба деп билем, чынчыл деп билем. Ага карата менен жакшы ой күмөнүмдү текке кетире көрбө огудай. Менин ага болгон күмөнүм туура эмес болуп чыгып калбасын огудай. Менин назарымда, менин парасатымда бул такыба бар жоонан келишкен башчы болуш керек болчу деп ичинен жалынат да. Анан баштайт. Кана баштагыла. Эмнесине даттанып жатасыңар десе, алар биринчиси бизге бир аз таң атпай чыкпайт, бир аз түш ооп эмес, Ятаала нахар мындай таң атып калгандан кийин так айтпаптыр, 8-де 9-да чыгыш алар назарында балким 8-де чыгыш керектир, бирок бул 10-до чыкчу айтор. Мындай бир аз жумуш убактысына бир аз кечигип чыгат дейт да жумушка. Саидке карап сурайт: Саид, айт, эмне болду? Десе Саид бир аз унчукпай калат да анан айтат: Аллахка касам, мен бул нерсени сизге айтышты жакшы жактырбайт элем, бирок айтышка туура келип калды. Менин үй бүлөмдө кызматчым жок дейт. Үй бүлөмдө служанка кызматчым жок. Анан эмне кылам дейт? Эртең мен эрте турам дейт. Камыр жууруйм дейт. Бир аз күтөм дейт, баягы ачсын, көпсүн деп. Анан камыр ачыгандан кийин анан өзүм нан жабам дейт. Ошентип үй кызматтарын кылып коюп, анан даарат алып алып, анан адамдарга чыгам дейт. Ошончо чоң мээрдин кызматчысы жок болуп атат да. Десе Умар, кана экинчисин айткылачы, эмне дейсиңер десе, бизге түн ичинде эчиңизге жооп бербейт, түн ичинде барсак жооп бербей коет. Десе Азирети Умарга карап, бунуңчу десе, о момундардын амири, мен күндүз эл үчүн элге арнайм, күндүз иштейм. Түндөсүн жараткан эгеме арнайм, тахажжудка турам, намазымды окуйм дейт. Үчүнчүңөр айткыла дейт. Десе үчүнчүсү бир айда бир жолу бизге чыкпай коет дейт. Чыкпай коет чыгат, бирок түш болуп чыгат дейт да. Десе Азирети Умар, айт эмне болду десе, о момундардын амири, менде үйүмдө кызматчым жок. Ошондой эле ушул кийип турган кийимимден тышкары менде бир дагы желкемде, жоонумда бир да кийимим жок. Анан бир айда бир жолу ушул кийимимди жууйм. Жуугандан кийин бир аз күн чыгып кургаганга чейин күтөм. Ошентип ал күн чыгып антип күткенче бир аз түш болуп кетет. Ошентсе дагы ошол күнү калтырбай чыгамын бир айда бир жолу. Ушундай болот. Анан төртүнчүсүн сурайт. Төртүнчүсүн адамдарга сураганда, о момундардын амири, бул мезгили менен талмасы эмнеси айтор эси болуп жыгылып калат, эсинен танып жыгылып калат дегенде Азирети Умар ага карап, айт бунун биягы эмне болду дегенде айтат: ошол өз убагында жанагы сабактын башында айтылган пайгамбарыбыздын сахабасы Адидин уулу Хубейбти меккелик курайыштар жанагы Танимге алып чыгып дарга асып мүчөлөп өлтүрүшпөдү беле? Ошол окуяга бул адам күбө болгон эле да. Анан атүгүл жанакындай суроолор болгон, сен ордуңда Мухаммадтын болуусун каалайт белең деп. Ал Аллахка касам, мен үй бүлөмдө аман эсен болуп, бирок пайгамбар денесине бир тикенектин дагы кирүүсүн каалабаймын деген бир окуяны эстеп, ошону айтып берип, анан айтат: Аллахка касам, мен ошол күндү эстеген сайын, жана ошол жерде туруп баягы Хубейбке жардам берип койбогондугум үчүн ошону эстегенде Кудайым мени кечирбей коёбу? Ушул нерсе үчүн мен тозокко түшүп каламбы деп ушунчалык корккондуктан мен эсимен танып жыгылып каламын дейт. Ошондо Азирети Умар, алхамдулиллахи лам юхаййиб зонни бихи, сен тууралуу менин оюмду туура эмес чыгартпаган, яни сен тууралуу оюмду туура кылганды Аллахка мактоолор болсун деп Аллага шүгүр айткан экен дагы. Анан кайрадан 1000 динарды жөнөтүп жиберет. Аял экөө көргөндө аялы мындай деп айтат экен да: алхамдулиллахи лази агнана ан хидматик иштари лана му'натан вастаджир лана хадиман. Бизге бир кызматчы дайындап бериңиз, эми үйдө бир кызматчы иштесин, муктаждыктарыбызды чечиңиз деп аял сунуш этет экен. Ушу тыйынды кабыл алыңыз, 1000 динарды кабыл кылыңыз десе, азыр Саид аялына: мен сага мындан да жакшыраагын айтайынбы дейт экен. Аялы: ал кандай нерсе десе, кел биз ушуну ушундай тарапка, ушундай адамга, ушундайларга беребиз. Берген нерсебиз биз ага эң муктаж болгон күнү бизге кайтып келет.
ушундай тарапка берели, эң муктаж болгон күнүбүздө бул бизге кайтып келет деген аял алгандай десе, кел ушул акчаны биз Аллахка көркөм карыз беребиз. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде ким Аллахка көркөм карыз берет дейт го. Кел ушуну биз Аллахка көркөм карыз кылып берели деген аялы макул. Сизди жараткан жакшылыгы менен сыйласын деген аял да кандай такыба болгон, субханалла. Мындайга чыдаш бар да, мындай жашоого ким чыдайт? Ошентип көп отурбастан ошол жерден эле дароо ошол 1000 динарды баштыкчаларга бөлүп, анан буну баланча жетимдин үйүнө алып баргыла, муну түкүнчө жесирдин үйүнө алып баргыла, муну түкүнчө кедейдин үйүнө алып баргыла, муну баланча алып баргыла, ошол турган жеринен бардык акчаны таркатып ийди дейт. Ошондуктан сахабалардай жашаш мүмкүн эмес да. 20-кылымда жашаган адамдарды 20-кылымда мисалы Саид Нурсини мындай ташбих кылыпчы, мындай окшоштуруп эле 20-кылымда сахаба сыяктуу жашаган деп коет го. Мындай сахабалар ушундай захид болгон экен да. Акырет дегенде, Аллах дегенде кийген кийимин, жеген ашын берип кое берген экен да. Алла Таала Саид ибн Амир ал-Жумахиге ыраазы болсун. Чындыгында ал Куранда айтылган өздөрү ачка болуп турса дагы, өздөрү жылаңач болуп турса дагы, өздөрү өшүп турса дагы, өзгөнүн жылуулугун, өзгөнүн курсагын тоюусун, өзгөнүнүн кийимин бүтүн болуусун артык көргөн сахабалардан эле, өзү дагы, аялы дагы. Ошондуктан биздин устазыбыз, Арчабештеги Акылбек устазыбыз, Абдулаев устаз деп коет, Фазаил Садакатты которгон устаз айтып калат эле. Икром муслимдин эң жогорку чеги мына ушул ийсар экен да. Ийсар. Муну сахабалар көргөзүп берген. Өзүң ачка туруп, акыркы тамагыңды, акыркы наныңды, акыркы кийимиңди бирөөгө бериш. Ушул ачка болбосун деп. Эң жогорку чеги экен да. Пайгамбарыбыздын тарбиясын караңыз. Ушундай араптарды ушундай деңгээлге жеткирип койгон ал кандай улуу тарбиячы, кандай улуу пайгамбар. Субханакаллаху ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.